эркек балабы ошо баягы турмушка чыгып атканын өзү аңдаш керек. Мен жөн эле баягындай эмеге курортуп барган жокмун деп. Жөн эле үйдөн кутулдум деген эмес. Шашпаш керекпиз, сапатка эмес, санга өтүш керекпиз. Көп ата-энелер менен сүйлөшкөндө ошол же көбүнчөсү ошо балдарымды эртерээк ошо бузула электе үйлөндүрсөм деген максатта үйлөндүрүшөт экен да. Сунуштайт элем, нике мамлекеттик ЗАГС менен да катталып, Кудай сактасын ажырашуу болуп кетсе, кыз эч нерсесиз калат да. Эмнеге? Менин макулдугумсуз күйөөгө бер. Мерден ким кепилдик бере алат? 100% мен кепилдик бере алам. Пайгамбарыбызга бир келин келип арызданган экен атасына. Атам менин макулдугумсуз эле мени турмушка берип салды деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан экен: "Сенин эки жолуң бар. Же атаңдын чечимине макул болосуң, же ал никени аннулировать эткенге өзүң аракет жасайсың" деп. Биздин Ханафи мазхабында ошо нике кыздын макулдугусуз кыйылбайт. Ошону жеткенге аракет кылып атабыз. Үй бүлөнгө кичинекей кезинен баштап ошо үй бүлө түйүшүк эмне экендигин, ата милдети эмне экендигин, эне милдети эмне экендигин статистика көрсөтүп турат. Ошол эрте турмушка кургандардын көбүнчөсү ар кандай ооруларга чалдыккандыгын, психологиялык, биологиялык жактан даяр болбогондуктан ар кандай запкы жеп жатканын көрсөтүп турат. Болбойт деген нерсени түшүндүрбөстөн тарыхтан мисалдарды келтирип түшүндүргөндө элдердин көпчүлүгү мени колдошту. Себеби туура айтасыз деди. Ушундай баяндарды көп өтүңүз деди. Шариатта деле пайгамбарыбыз айткан, кызды мажбурлабагыла деген. Керек болсо жесир айылды да мажбурлоо деген. Себеби жесир айыл өзү билет, өзү тандайт. Ал эми баягы жаш кыздар, секелек кыздар